Töw aşuunun joldorun kardan tazalao jana inerttik materialdarды çaçuu boyunca işler жүргүзүлүүдө. Bul тууралуу Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасынан билдиришти. Аба ырайынын өзгөрүшүнө байланыштуу жолдордун ашуу тилкелерине бара жаткан айдоочуларга жайкы дөңгөлөктөрдү кышкы дөңгөлөккө алмаштырууну, дөңгөлөктөрдүн чынжырчаларын алып жүрүүнү сунуштайбыз деп айтылат маалыматта. Ал эми 10 январ күнү эртең мененки саат 10:30 баштап жасалма тыгындарды болтурбоо максатында төө ашууда жүк ташуучу уналардын өтүүсүнө убактылуу чектөөлөр киргизилген. Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасынын басма сөз кызматы билдиргенде чектөө саат 12:00 баштап алынган.